Balbal ayıvındағы бұл имарат оқушылар толық шартта оқи тұрғандай қылып салынған. Спорт зал ашқанасы бар. Жаңа оқу жайдың босоғосын аттаған оқушылар жап-жарық бөлмелерден орын алышты. Мектепте столовый бар, классыбыз бар, классыбызды білем, классыбыз көрдік. Мында көп нәрсе бар екен. Екінші этажда би билейміз, би өтеді. Соң екен оқыған жақты. Соның келінше айдай жақты маған. Үшінтіп ойнаймыз біз. Тізделіп ойнай береміз. Алды жақта толтыра нәрселер қойып тұр, ошаларды көріп жатамыз. Мектеп айылдағы 190 оқушыны толық батырды. 19 мұғалім сабақ өтіп, жаңа оқу жылын өзгөчө деменен башташты. Билим уянын шарттары мындағы мұғалімдердің құпылына толған. Жаңа үйге кіргенде айтмыле, жаңа имаратта бүгін зор қуаныш менен мына менің өлкөм Қырғызстан деген классық сағат менен баштап жатабыз. Қырғызстанымыз өзі өрсін, ушундай заңыраған мектептер ачыла берсін. Қуантып отырған біздің президентіміз. Кимге биз ырачылыкты билдиребиз, балдар? Садыр Жапаровка, э? Мына чоң рахматыбызды айтабыз. Кичке! Азамат! Жаңы спорт залды көргөндө доктор Бүбү Айтымбекова жаш баладай сүйүнгөнүн айтат. 45 жылдан бери дал ушул дене тарбия сабагындагы көнүгүүлөрүн эшикте аткарышчу. Мурдагы эски тар мектептин айынан кышында каарда, жазында жаанда калганын эстедим. Мугалим жаңы жашоо башталгандай абалда турганын айтат. Биздин айылга да жаз келер дегенде, биздин айылга да жаз келди, Кудай буйруп. Биринчи жолу балдарым топту колуна кармап атат. Анан ушунчалык сүйүнүп, бүгүн мага абдан кубанычтуу күн алтындарым бекем деп куруп берген куруучуларга, анан мамлекет башчыбыз Жапаровко ушунчалык ыраазычылыгым айтам. Күткөн күн келди дегендей, баягы биздин күткөн күн бүгүн болду. Балдарын алып келген айыл тұрғындары дағы жаңа мектеп менен танышышты. Имараттың ичи тышын шашпай көріп чығышты. Жүздеріне қарағанда бары жаққан өңді. Ушулар көргө куттуу болсун, билимдүү жакшы эмелерден болсун. Бардыгы жакты мага. Мектептин кенен жакшы, жүрөгүбүз толкунданып, абдан эме болуп атабыз, ушундай боло берсин. Мындан тышкары бүгүн Талас областынын үч коргон айылында да жаңы мектеп ачылып, өзгөчө күн ого бетересте калды. Жыл этегине чейин дагы 6 окуу имараты даяр болот. Ошентип быйылкы жылдын эсебинде Таласта 8 билим уясы жаңыланган болот. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Орманов, ЛТР, Талас облусу.